Мына бизде кийинки бөлүк бул команда үчүн лидер же болбосо менеджер лидерлер жөнүндө. Мына сиз команда менен же уюм менен иштеп атканыңызда, көпчүлүк адамдар менен иштеп атканда көпчүлүктүн арасынан терилип отуруп кандай бир лидерлер пайда болот экен. Лидерлерди сиз байкай баштайт экенсиз. Мына могу сүрөттөгүдөй терилип отуруп, мына бирден арасынан 20 киши, 50 кишинин ичинен бирөө чыгат экен, же 10 кишинин ичинен бирөө чыгат экен. Адамдар эч убакта өзүнөн өзү жасай бербейт экен. Алар сизди көрүп жасайт экен жана уюштуруучу лидердин колу сөзү менен жасайт экен да. Демек, кандайдыр бир уюштуруучу, мына сиз адамдарды тынбай уюштуруп турушуңуз керек болот экен. Колуңуз менен жетелеп, сөзүңүз менен аларды күйлөп, сөзүңүз менен аларды кызыктырып турушуңуз керек экен. Эч убакта видеолор өздөрү кызыктырбайт экен. Видеолор сизге курал. Ал эми видеолорду туура пайдаланып, ошолорду көрүүгө кызыктыруу бул сиздин ишиңиз экен, сиздин сөзүңүз болуш керек экен. Мына ошол себептен сиз лидердин ишин жасай баштайт экенсиз. Бул жөн гана спонсор эмес, мына эми лидердин ишин жасап, ошол адамдарды тынбай уюштуруп, ошол адамдар менен жолугушууларды уюштуруп турушуңуз керек болот экен. Ошол адамдарды кызыктырып турушуңуз керек болот экен. Эми адамдар менен иштеп атканда мына эки түшүнүк бар экен: группа жана команда деген. Группа сүрөттө көрөсүз көптөгөн адамдар, команда бул кандайдыр бир нече гана адам. Бир нече адамдан турган бир уюм десек болот экен да. Команда мына бул бир максаты бар, жетүү үчүн бирге уюшумдуу иштейт. Жалпы бир кандайдыр бир баалуулук бар. Баалуулук дегенибиз бул мисалы үчүн бизнес система негизги баалуулук болушу мүмкүн, же максаттарга жетүү негизги баалуулук болушу мүмкүн. Мына максат бул важнее прежде всего деген сөз болушу мүмкүн. Калган проблема, кыйынчылыктар булар экинчи орунда турган нерсе деген баалуулук көз караш болушу мүмкүн. Жалпы көз караш болуш керек экен. Ошондо гана команда десек болот экен. Ал эми группа бул эмне? Бул көптөгөн адамдардан турган уюм топ. Мына кээ бир адамдар группасында айталы 20 киши болсо, менин командамда 20 киши бар дейт. Командада 20 киши болушу мүмкүн эмес, командада 2 киши же 3 киши же 4 киши болушу мүмкүн. Ал эми 20 кишини сиз эч убакта башкара албайсыз. Анан ошол 3-4 киши аркылуу сиз башка 3-4 кишини же башка 20 кишини башкара алат экенсиз. Ал эми өзүңүз жалгыз эч убакта группаны башкара албайт экенсиз. Ошол себептен сиз группаңыздагы потенциалдуу командаңызга кошулчу адамдар бар. Алар башкаларга караганда көбүрөөк ишениши мүмкүн бул бизнеске. Алар башкаларга караганда көбүрөөк аракет кылышы мүмкүн. Ошол адамдар менен сиздин кандай бир жылдызыңыз келишип, же бири-бириңиздерди жакшы түшүнүшүңүздөр мүмкүн. Көз карашыңыздар окшош болушу мүмкүн. Мисалы үчүн бизнес система, кандайдыр бир видеолорду көрүп, көз карашыңыздар бирдей болуп калышы мүмкүн. Ошол себептен сиз видеону бергенден кийин ошол адамдар менен көбүрөөк ошол видео жөнүндө сүйлөшкөнгө аракет кылыңыз. Ал кандай көрдү, көрбөдү, тапшырма берген тапшырмаларыңызды аткарат, аткарбай атабы. Дароо тез аткаргандар бул сиздин командаңызга кошулчу адамдар. Ал эми дароо аткарбаган адамдар, алар командага кошулушу күмөн, аларды тынбай жетелеп туруш керек болот, аларды тынбай артынан түртүп күйлөп туруш керек болот. Ал эми командаңыздагы адамдарды бир күйлөп койсоңуз, сиз менен бирге алар иштей баштайт, уюшумдуу иштеп. Сиз кылганда алар кылай баштайт экен, Аларды күндө текшерүүнүн кереги жок. Бирок алар менен жолугушуп, мал менен жолугушуп сүйлөшүп туруш керек экен, жана бир максатты, кандай бир жалпы максатты сүйлөшүп туруш керек экен. Команданы түзүү кыйын, алар менен айлар, жылдар бирге иштөө керек. Ошондо гана биз күчтүү команда болот экенбиз. Жана алар менен биз мамиле куруп, деловые мына иш мамилелерди түзүш керек болот экен. Ошондо гана бизде мына чыныгы күчтүү команда пайда болот экен. Ал эми группаны түзүү оңой, ал жеңил, тез эле түзүлөт ал. Көптөгөн адамдарды каттай берсе эле группа түзүлүп калат экен. Бирок ошонун ичинен терип алып, команданы түзүү кыйыныраак нерсе экен. Ал үчүн сиз көптөгөн адамдар менен иштеп, тажрыйба алып, мына команданы башкарышты үйрөнө баштайт экенсиз. Мына ушул бөлүктө биз көбүрөөк команда менен иштеш боюнча көбүрөөк сүйлөшөбүз. Жана экинчи бөлүктө да эсиңизде болсо көрдүбүз. Мына кураж, өзүңүз куражга кирип алсаңыз, адамдарга ошол нерсе жуга баштайт. Ошо жугуп сиздин артыңыздан ошол нерсени жасап, сизге окшоп жасай баштаган адамдар, ошолор мына сиздин командаңызга кирсе боло турган адамдар экен. Ошолор менен сиз бир команда түзүп алып, ошолор менен бирге иштеп отуруп, чоң максаттарга жетсеңиз болот экен. Эч убакта чоң максаттарды өзүңүз жалгыз ишке ашыра албайсыз. Бир нече адам биргеликте иштеп отуруп кандай ишке ашыра алат экенсиз. Мына сүрөттө да көрүп атасыз. Мына стрелканы өйдө көтөрүп атат. Өсүүнү мына 4 киши, 5 киши бирге жаратат экенбиз. Жөн гана кыймылды бир адам жарата алат. Бирок чыныгы өсүүнү, чыныгы чоң өсүүнү 4-5 киши бирге жарата алат экенбиз. 2-3 киши бирге жарата алат экенбиз да. Башка адамдарды кандай болсо ошол бойдон кабыл алыңыз. Кимдир бирөө семиз болот, кимдир бирөө өтө арак болот, кимдир бирөө орукчан болушу мүмкүн, кимдир бирөө жай кыймылдайт, кимдир бирөө тез кыймылдайт. Кимдир бирөө сизге даяр келди, мына азыркы ушул учурда ушул темага даяр болуп, уже кыймыл аракет кылууга, кыймылдөөгө даяр болуп келди. Сиздин бир ооз сөзүңүз менен кыймылдап жүгүрө баштады. 1-2 видеону көрүп түшүндү, дароо кыймылдай баштады. Кимдир бирөө бул темадан өтө алыс, ал түшүнүүсү кыйын. Бул темадан алыс болгон үчүн, бул темада эч убакта ойлонгон эмес үчүн, ал адамдын бул теманы түшүнүү үчүн, бул бизнести түшүнүү үчүн убакыты кетиши мүмкүн. Ошол себептен ар кимге ар кандай мамиле болот экенбиз, Алар сизди карап иш кылышат экен. Сиз канчалык бул бизнеске жакын болсоңуз, канчалык бул бизнеске күйүп бышсаңыз, алар сизди көрүп ошончолук аларга да жуга баштайт экен. Эгерде сиз бул бизнеске мындай эле карасаңыз, эми бизнестердин бири да эми бул жакшы варианттардын бири да эми бул болобу болбойбу белгисиз да деген мамиле кылсаңыз, сиздин адамдарыңыз да дал ошондой мамиле кылат экен. Продукцияга да ошондой экен. Сиз өзүңүз бүт фабриканын продукциясын колдонсоңуз, алар да акырындык менен бул бардыгын колдонот экен, демек жакшы нерсе окшойт деп, алар да акырындык менен продукцияга көбүрөөк аралаша баштайт экен. Жана жөн гана колдонбостон,
өзгөчө сиз интернеттен иштеп аткан болсоңуз, алар сиздин колдонуп атканыңызды каяктан билет? Сиздин үйүңүзгө келбесе, ошол себептен сиз колдонуп атканыңыз жөнүндө видеолорду тартып, сүрөттөрдү тартып, мына ваннаңызды тартып, өзүңүздүн ушул продукцияларды кармап колдонуп атканыңыздарды сүрөткө тартып, улам киргизип, жана алар менен бөлүштүрүшүңүз керек экен. Жеке үлгү болуп бериңиз аларга. Продукция боюнча, иштөө боюнча, кандай иш кыласың, эмне кыласың, мына бүгүнкү күндө эмне иштерди жасап атасың, ошолор боюнча да реалити шоу деп коет, ошолор боюнча да видеолорду, сүрөттөрдү тартып, мына пост киргизип турушуңуз керек экен. Өзгөчө Instagramда да классикада иштеп атсаңыз, сиз тынбай мүмкүн болсо, мен азыр мына интернетте иштеп атам. Мен азыр айталы телефон менен иштеп атам. Айталы мен азыр өзүмдүн группамдагы адамдар менен жаңы мына интернет аркылуу иштейм деген адамдар менен жолугушуп сабак өтүп атабыз. Мына ошол адамдар менен мен азыр WhatsApp'та туруп ошол адамдар менен бөлүшүп атам видеолорду. Ошол адамдар менен телефон аркылуу видеолорду талкуулап атабыз. Видео сабактарды деп. Ошол боюнча сиз мүмкүн болсончо көбүрөөк сүрөттөрдү киргизип турушуңуз керек экен. Сиздин кыймыл аракет кылып атканыңызды башка адамдар көрүп туруш керек. Эмес алар кантип билет? Алар сизди бетме бет, жүзмө жүз көрбөсө, офиске тынбай келип турбасаңыз, же адамдарыңыз тынбай келип турбаса, кантип алар көрүшөт? Эгер тынбай келип турса, анда алар сизди көрүшөт эле. Группа сизди башкарбастан мүмкүн болсо сиз аларды башкарып. Ал үчүн мына буга чейинки мына спонсор болуу сабагында көрүп кеттиңиз, өзүңүздү башкара билсеңиз, башкаларды оңой башкара билет экенсиз. Мына өзүңүздү башкара билсеңиз, башкалар сизди башкарбайт экен. Бул көбүнчө мына группаңызда ар кандай айталы болбой атат деген ар кандай кыйынчылыктар, проблемалар, ар кандай негатив ойлор, продукция болгон ишенбестик сөздөр болот. Ошолорду угуп атканда эч убакта сиз аларга моюн сунуп сынып калбаңыз. Бул чындап эле жаман компания окшойт, чындап эле жаман продукция окшойт деген ойдо болбош үчүн өзүңүздү башкара билиңиз. Ошол максатта биз видеобуздун башында айтып кеттик. Жана тепкичте ар бир тепкич лидерликте өсүүдө, ар бир тепкич, ар бир баскыч кийинки тепкич үчүн фундамент болуп берет дедик. Ошон үчүн башында иштеп атканыңызда сөзсүз түрдө өзүңүздүн үстүңүздөн көп иштеңиз, өзүңүздү башкара билүүнүн үстүнөн иштеңиз. Ошондо сизди башка бирөө башкарып кетпестен, сиз өзүңүздү башкара аласыз. Өзүңүз башкара алгандан кийин сиз башкаларды да башкара алат экенсиз, башкаларды да жетелей алат экенсиз. Башкаларга да сиз үлгү болуп бере алат экенсиз. Сиздин максатыңыз, чоң максатыңыз бар болсо өзгөчө, ошондо сиз башкаларды оңой башкарат экенсиз жана өзүңүздү оңой башкарат экенсиз. Ошол себептен максатыңыздын үстүнөн да көп иштеңиз. Если вы не строите свою мечту, кто-нибудь обязательно наймет вас строить свою. Эгерде сиз өзүңүздүн максатыңызды куруунун үстүнөн иштебесеңиз, анда сөзсүз түрдө сиз бул ишти таштап коесуз жана башка бирөөнүн максатын куруу үчүн бирөөгө иштеп берет экенсиз. Жана ал адам сизден айлык төлөп, сизди өзүнүн максатын куруу үчүн сизди ишке алат экен. Мына ошол себептен өзүңүздүн максатыңыздын үстүнөн тынбай иштеңиз. Ал эми сиз азыркы учурда айлыкка башка бирөөнүн максатын куруу үчүн иштеп аткан болсоңуз, албетте ал адамга да ыраазы болуп иштеңиз. Анткени ал адам сизге убактылуу үйлөнүүңүздү бакканы, өзүңүздү бакканы, убактылуу сизге акча тапканы шарт жана мүмкүнчүлүк түзүп берет. Бирок ал мүмкүнчүлүк менен сиз эч убакта байып кетпейсиз, ал мүмкүнчүлүк менен сиз орточо жашап жүрө бересиз жана ачка калбайт экенсиз. Ошол себептен Киясакида айткан: "Помните, работа не сделает вас богатым. Богатыми становятся в свободное от работы время." дейт. Демек, иш кандай бир жерде айлыкка иштесеңиз, сиз эч убакта байбайсыз деп атат. Ал эми иштен бош мезгилде сиз да кошумча окшогон бизнестерди жасасаңыз, ошондо сиз байыйсыз деп айтат. Эмнеге досторубуз жана айлан чөйрөбүз мына ийгиликке жетүүбүздө каршылык көрсөтөт. Мына биздин айлан чөйрөбүздүн канчалык бизге чоң роль ойношун, мына ийгиликке кетип атканда, канчалык терс таасирин же жакшы таасирин тийгизиш жөнүндө ушул видеодо көбүрөөк айтылып кеткен. Ушул видеону сөзсүз түрдө көрүп өздөштүрүп чыгыңыз. Ошондой эле мына ийгиликтин киллери болгон комфорт зонасы жөнүндө, өзүңүз башкара билүү жөнүндө сонун нерселерди айтып кеткен. Ушул видеону көрүңүздөр, ушул видеодо айтылган сөздөрдү практикада ишке ашырыңыз. Жана практикада дайым колдонуңуз. Комфорт зонасынан чыгышты үйрөнүңүз. Башкаларды жетелеп туруш керек экен, тартып турушуңуз керек экен. Ал эми өзүңүздү болсо, өзүңүзгө сиз дайым катуу мамиле кылышыңыз керек экен. Башкаларга сиз жумшак болсоңуз болот экен. Өзүңүзгө болсо өтө катуу мамиле кылышыңыз керек экен. Башкаларды кандай болсо ошондой кабыл алыңыз деп айттык. Жана ошого жараша сүйлөшүңүз. Кимдир бирөө жай кыймылдайт, аларга жай кыймылдагысына жараша жай тапшырма берет экенсиз, жана жай сүйлөп берет экенсиз. Кимдир бирөө тез кызыгып, тез өчүп турат экен. Аларды тез кызыктырып, тез өчүп калганда тез кайра кызыктырып туруш керек экен. Ал эми жай кыймылдагандарды кызыктыруу өтө кыйын болот, бирок бир кызыктырып койсоңуз, алар көпкө чейин өчпөй, өчпөс өткө окшоп күйүп тура берет экен. Мына ошондой адамдар болот экен. Ошого башкаларга жумшак болушуңуз керек экен. Кимдир бирөөнүн кемчиликтерин, артыкчылыктарын кабыл ала билишиңиз керек экен. Ошол кемчиликтерине көз жума билишиңиз керек экен. Жана ошол кемчиликтерин сиз өзүңүздүн сапаттарыңыз менен, өзүңүздүн жөндөмдөрүңүз менен кемчиликтерин жаба билишиңиз керек экен. Кимдир бирөө мисалы үчүн адам жазуудан күчтүү, бирок ошол адамдар жетелөөдөн кыйналышат. Ошол адамдарга биз жетелөө боюнча жардам беришибиз керек экен. Кимдир бирөө адам анча жаздыра албайт, бирок жетелегенде жакшы экен. Ал адамдарга биз анча адам жаздырып берип турсак, ал жакшы жетелейт экен. Мына ушул адамдардын кемчилигин эске алганча иштешибиз керек экен. Ал эми өзүбүзгө өтө катуу болуш керек экен. Өзүбүз мүмкүн болсо жетелешти дагы үйрөнүүгө аракет кылыш керек экен. Адамдарды каттоого да үйрөнүшкө аракет кылыш керек экен. Экөөнүнө тең күчтүү болушка аракет кылыш керек экен. Эсиңизде болсо, биз өзүбүздү өзгөртө алабыз, бирөөдү өзгөртө албайбыз дедик. Бирок бирөөлөр акырындык менен сизди көрүп өзгөрө баштайт. Акырындык менен бул ишти тынбай иштей берип, акырындык менен өзгөрө баштайт экен. Эгерде биз аларга жардам берсек. Мисалы үчүн, менин командамда күчтүү директорлордун бири азыркы учурда 50 миң айлык алат. Ошол адамдардын бири бир убакта өтө акырын сүйлөгөн адам болгон. Биз анын үстүнөн иштеп отуруп, наставник менен бирге иштеп отуруп, мына анын лидерлик жөндөмдөрүн өстүрө баштадык. Катуу сүйлөгөн адам, жай сүйлөгөн, акырын сүйлөгөн адамды катуу күчтүү сүйлөгөн адамдарга айландыра алдык.
азырынча жок нерсени сатыңыз. Мына команданы башкара билүү үчүн, команданы күйлөй билүү үчүн, команданы өзүнүн ордунан кыймылдата билүү үчүн биз аларга убада келечекти сатышыбыз керек экен. Мына келечек жок нерсени. Эсиңизде болсо, биз буга чейин айттык, депутаттар, президенттер келечекти сатат дедик. Компаниялардын президенттери, чоң компаниялардын жетекчилери, миллионерлер эртеңки күндө боло турган келечекти сатышат экен. Жана ошонун үстүнөн ошону чындыкка ишке ашыруу үстүнөн иштешет экен. Кээ бир учурда болуп калат, кээ бир учурда болбой калат. Бирок ага эч убакта кайгырбаш керек экен. Ага да ошол убаданы, ошол келечекти чындык кылуу үстүнөн дагы да иштей бериш керек. Кээ бир учурда тез болот, кээ бир учурда жай болот экен. Бирок акыр аягы ошону чындык кылуу үчүн иштеш керек. Идеяны сатыңыз адамдарга. Кандай бир идеяны. Адамдар идея үчүн жакшы иштешет. Көпчүлүк адамдар бир гана акча үчүн эмес, идея үчүн көп иштешет экен. Акча үчүн иштеген адамдар кичине кыйынчылык болгондо, кичине акча азайып кеткенде кетип калышат экен. Ал эми идея үчүн иштеген адамдар, акча менен кошо идеяга иштеген адамдар кыйынчылык болсо дагы ошол идеяны ишке ашыруу үчүн чыдашат экен. Ошол себептен идея акчага караганда күчтүү таасирдүү болот экен. Мурун эсиңизде болсо, бир убакта коммунизм эч бир мамлекетте болгон эмес. Бирок союз мезгилде мына союз мамлекеттери ошол коммунизмди чындык кылышты. Бир убакта биздин ата энебиз чындап эле ошол коммунизмде жашашкан. Азыркы күнгө чейин айтып келишет, мына үй бекер болгон, акысыз болгон, очередь болсо дагы ошол үй акысыз берилген. Мына көптөгөн медикаменттер жана башкалар акысыз берилген. Көптөгөн адамдар бай кедейлигине карабастан мына мамлекет тарабынан чындап медицинадан жардам көргөн. Чындап бала бакчалар жана башкалар көпчүлүгү мына бай кедейге карабастан акысыз карап берген мектептер, акча төлөштүн кереги жок болгон. Билим берүү тармагы толук бекер акысыз болгон. Анан бай кедей деген орточо мындай бай кедей деген почти жок болгон. Мына чыныгы коммунизм болгон экен. Ошону бир убакта идея катары айтышкан, адамдар ошого ишенип революция болду, адамдар ошого ишенип менет кылып иштеп атышты. Ашарларда жана мамлекетке бекер иштеп берип атышты. Ошонун жардамы менен мына коммунизм болду. Бир убакта Генри Форд, мына авто мынчалык арзан болгон эмес, Генри Форд ар бир үйдө бирден авто кылам, авто унаа ушунчалык арзан болот, ар бир үй бүлөдө бирден авто унаа болот деп ошол кыялды эл өзүнүн группасында, өзүнүн командасында адамдар менен бөлүшүп, өзүндө иштеген адамдар менен бөлүшүп отуруп, мына ошол идеяны ишке ашырышты. Чындап эле азыркы күндө ар бир үйдө бирден авто бар, мына ушунчалык арзан болуп кетти. Ар бир үйдө бирден компьютер кылабыз деп Билл Гейтс бир убакта командасына айтып, өзүнүн командасына адамдарды тарткан. Мисалы үчүн Колгейтте иштеген Полду өзүнүн командасына тартат. Ар бир үйгө бирден компьютер коебуз. Давай эме иште, мен командама кошулуп, ушунчалык чоң компания курабыз, дүйнөлүк компания курабыз деп убада берген, ошо келечекти саткан. Ошол адам кошулду, көптөгөн командасынын адамдары менен бирге күнү түнү иштеп отуруп, өтө эшектей менет кылып отурушуп, мына ошол нерсени чындык кылышты. Ар бир үйдө азыр бирден компьютер бар десек болот, мына жана ар бир үйдө сөзсүз түрдө Microsoft Office деген же Microsoft Windows деген программаны сөзсүз таанышат жана колдонушат. Бирок ошол мына ошону ишке ашырып отуруп, мына ушул командасындагы адамдар менен бирге иштеп отуруп, мына миллионер болушту баары да. Миллиондогон студенттер Facebook'та сүйлөшө алышат деп ушунун үстүнө иштеп отуруп, мына Марк Цукерберг командасы менен иштеп отуруп ушуну чындыкка айландырды. Каналдарды куруу үчүн көпчүлүк менен ашар жасашкан бир убакта, мына биздин келечекте балдарыбыз, неберелерибиз тоюмдуу жашашат, ар бир үйдө бирден сөзсүз түрдө нан болот, дарбыз болот, помидор бадыраң болот, эме түшүм мол болот. Ошол максатта мына жөн жаткан жерлерди, суу келбей аткан жерлерге биз каналдарды куруп, ошол жерге суу тарталы да ошол жерлерди иштетели деп отуруп, мына тыйканчылык өнүгүп, тамак аш арзандап, мына ачкачылык жок болуп калды. Мына көрдүңүз, азыркы күндө ачкачылык почти жок десек болот. Бар деп айтабыз, албетте бар жерлер бар. Бирок мурункучалык чоң көп деңгээлде ачкачылык жок. Эмненин жардамы? Мына ушул каналдардын жардамы менен болот. Бир убакта ошону адамдар акысыз иштеп ошол ашар жолу менен ошол каналдарды курушкан. Биздин өзүбүздүн офистерибиз болот Ошто, Жалал Абадта, Өзгөндө деп бир убакта биз айтканбыз. Чындап эле ошонун үстүнөн иштеп отуруп, биз менен бирге аягына чейин чыгып иштегендердин көпчүлүгүнүн азыр өзүнүн офистери, өзүнүн бизнестери, өзүнүн группа командалары бар. Сиздер интернет аркылуу иштеп отуруп, эртең 30 миң, 50 миң сом айлыкка чыга аласыз деп мен бир убакта убаданы, келечекти сата баштадым. Кимдир бирөө ишенип ошону ишке ашырды, кимдирге ошону ишке ашыруунун жарым жолунда жүрөт азыркы учурда. Мына бир нече адамдар ушуну ишке ашырды. Бул эми жаңы идея болду. Азыркы күндө сиздер ушул идеяны колго алып, ушул идеяны өзүңүздүн жашооңузда чындык кылып алсаңыз болот. Кимдир бирөө ишенип ишенбеди ошол мезгилде, бирок кийин ошону ишке ашырган, ошону чындык кылган адамдарды көрдү дагы, анан аларда ишеним пайда болду. Азыркы күндө ошону ишке ашыруунун үстүнөн иштеп атышат. Бирок аягына чейин чыкса гана ошол чындык болот экен ошол адамдар үчүн. Мен ошол адамдар аягына чыгуу үчүн бүт шартты түзүп бердим. Көптөгөн видео сабактарды жүргүзүп, көптөгөн уюштуруу иштерин жасап атышам. Бир убактада сиздер менен бирге чет өлкөгө саякаттарга барып келебиз деп командабыз айтканбыз. Чындап эле ошол командада аягына чейин иштегендер чындап эле чет өлкөлөргө барып келиштик компания менен бирге. Сиздерге да ошол убаданы беребиз, ошол келечекте айтабыз. Бир убакта сиздер дагы келечекте чет өлкөгө биз менен бирге саякаттарга барып келесиз. Же биз менен бирге болбосо Фабилик компаниясында өзүңүзгө окшогон лидерлер менен бирге чет өлкөгө саякаттарга барып келесиз. Бул сөзсүз түрдө болот. Эгерде сиз иштей берсеңиз, командаңызды кура берсеңиз, группа түзө берсеңиз, 30 миң, 50 миң, 40 миң, 100 миң айлыкка чыга берсеңиз, бул нерсе сөзсүз түрдө болот. Сиздер эртең өзүңүзгө аябай ыраазы боло аласыз. Чыдап, жүгүрүп иштеп койсоңуз эртең ушунчалык ыраазы болосуз, ушунчалык жашооңуз өзгөрөт, өзүңүздү тааныбай каласыз, балким көп да кетерсиз.
Бул нерсе сөз чындык болот. Биз да өзүбүздүн салонубузду куруп атканда бир убакта визажисттерге чачма себеп айтканбыз. Келечекте биз чоң салонго айланабыз. Келечекте ошондой сөз болобуз. Анткени биздин мындай жөндөмдөрүбүз бар. Биз бул салонду чоң салонго айландырабыз. Биз Фаберликтен чоң тажрыйба алып алдык, чоң опыт алып алдык. Ошону биз пайдаланып атабыз ушул бизнесте. Силерге да ошол нерсени үйрөтүп атабыз. Силер ошону биз үйрөткөн нерсени үйрөнүп алып, жыгыла турган жерде капа болбостон кайра бутуңузга туруп, кайра кыла берсеңиз, сиз күчтүү мастер боло аласыз. Сиз звезда, жылдыз мастер боло аласыз деген нерсе чындап болду. Биз менен аягына чейин чыккандар ошол нерсе болуп атышат. Азыркы күндө журнал гезиттерге да чыгып атышат. Бир убакта көп кетип калган адамдар азыркы учурда көчөдө калышты. Мына бул нерсе чындык экен. Ошол себептен мына биздин бизнесте да дал ошол нерсе экен. Биз менен бирге болуп чыдап, кыйынчылыкка, адамдардын жаман сөздөрүнө чыдап аягына чейин чыгып койсоңуз, сиз сөзсүз түрдө ушул нерсени ишке ашыра аласыз. Бирок ага убакыт керек. Дароо болбойт. Командаңыз менен да, группаңыз менен да сиз видениени, ошол көрүүнү бөлүшүңүз. Бөлүшкөндө ошол командаңыз идеяны ишке ашыруу үчүн иштей баштайт сиз менен бирге. Кыйынчылыкка моюн сунбай, чоң максат пайда болот ал адамдарда. Сиздин эртең 1000ге жакын адамыңыз болот группаңызда. Иштей берсеңиз 500ге жакын, 1000ге жакын адамыңыз сөз сөздөй болот. Бирок аны үчүн 4 жыл, 3 жыл, 5 жыл бою талыкпай менет кылыш керек. Кимдир бирөө 2 жылга жетет, тез темпте иштегендер. Убага келгенде сизди сабагыңызды, окуяңызды уккусу келген миңдеген адамдар болот. Сиздин тарыхыңызды уккусу келген, сиз менен сүрөткө түшкүсү келген адамдар пайда болот. Мен үчүн да бул нерсе бир убакта болгону, кыялдануу максат болчу. Бирок ошол нерсе ишке ашты. Убага келгенде Кыргызстан үчүн Фаберликте мен дүңгүрөгөн лидерлердин катарына кирдим. Журнал гезитке чейин чыктым. Мына мени менен керек болсо казактар да сүрөткө түшкүсү келе баштады. Мына күчтүү Кыргызстандын күчтүү лидерлеринин бири 1 жыл же 2 жыл ичи кыска мөөнөттүн ичинде 3-4 тепкичти басып өтүп койгон лидер деп легендага айландым. Бул эмне нерсе менен болду? Мына көптөгөн адамдарга өзүнө жараша убада келечекти сатып отуруп, жана ошол команданы, группаны күйлөп отуруп, ошол команданы уюштуруп отуруп, ушул нерсе ишке ашты. Сиз дагы дал ушинтип ишке ашырат экенсиз. Мына биз менен бирге биз саткан келечекти сатыңыз. Азыр биз көбүнчө интернет мүмкүнчүлүктөрүн сатып атабыз. Азыр биз Фаберликтен ушунчалык дүркүрөө өсүп атканын сатып атабыз. Ошол дүркүрөө өсүп атканда канчалаган адамдар Фаберликке катталып, Фаберликке кардар болушат. Ошонун бир бөлүгүн сиз алып каласыз. Жок дегенде 50 миң акча берчү базарды сиз алып калсаңыз болот. Аны үчүн талыкпай менет, тынбай менет көптөгөн адамдарга бул жөнүндө айтышыбыз керек экен. Фаберликке жардам берип, Фаберликтин дүкөнүн жана Фаберликтин бизнесин жана Фаберликтин продукциясын раскрутка алган жардам бериш керек экен. Көптөгөн адамдарды каттап, аны кардар кылышыбыз керек экен. Ошондо гана ошол базардын бир бөлүгү бизге тиет экен.